Saud Arabiyanı Cidde şarında Burbarazya bulunduğu Arap memleketlerin kızmattaştı kengişi attı memleket başçıların birinci summit ötüdü. Ağa Prezident Sadır Japarov katışıda. Al Saud Arabiyanın padışası Salman bin Abdulaziz Al Saud'un çakırısı minen geçe günü jumuşçu saparı minen bargan. Bizden kabarçıvız Amantur Şırgaziyev alacaktı iştep jatat. Amantur salamatspı. Summitke kimdir katışıda? Gün tertibi kanday? Burbarazya жана булуңдагы араб мамлекеттеринин кеңеши өлкө башчыларынын алгачкы саммити Сауд Аравиянын Жидда шаарында өтүп жатат. Жидда болу Борбор шаар, Эр-Рияддан кийин эле экинчи орунда турган шаар, Сауд Аравиянын экономикалык борбору деп да айтылып жүрөт. Эң мусулмандар үчүн ыйык деп саналган Меккедеги Дал ушул округда жайгашкан. Бул саммитке катышуу үчүн президент Садыр Жапаров Жиддага кечээ күнү учуп келген. Аны менен бирге эле Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев, Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон, Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев жана Түркмөнстандын президенти Сердар Бердумухамедов дагы келгендиги тууралуу маалыматтар массалык маалымат каражаттарында айтылууда. Белгилей кетсек, булуңдагы араб мамлекеттеринин кеңеши деген уюм өзү 1981 жылы түзүлгөн. Бул уюмдун алкагында 6 мамлекет бирдиктүү энергия система, бирдиктүү аскердик кызматташтык жана бирдиктүү валюта деген маселелердин айланасындагы кызматташып келет. Мунун ичинен ушул бирдиктүү валютанын айланасында макулдашуу ишке ашпай келе жаткандагы жагдай бар. Бул уюмга жалпысынан 6 мамлекет мүчө, анын ичинде Сауд Арабиясы, Бириккен Араб Эмираттары, Оман, Кувейт, Катар жана Бахрейн. Бүгүнкү саммиттин күн тартибине келе турган болсок, өлкөлөр ортосунда саясий, соода экономикалык жана маданий гуманитардык байланышты арттыруу маселелерин өлкө лидерлери талкууга ала тургандыгы тууралуу маалымат алдын ала айтылган болчу. Азырынча кандайдыр бир тыянак жыйынтык айтыла элек. Белгилей кетсек, мындай форматтагы тагыраак айтканда Борбор-Азия жана булуңдагы араб мамлекеттери, Борбор-Азия жана АКШ, Борбор-Азия жана Кытай, Россия, Жапония, Борбор-Азия жана Евро биримдик деген ушундай форматтагы 5 кошулган 1 деген форматтагы саммиттер бул жылда биринин артынан бири уда өтүп жатат. Бул өз кезегинде Борбор-Азиянын бүгүнкү геосаясий процесстеги ордун, маанисин, ролун айгинелеп турат. Кайсы бир деңгээлде Борбор-Азияга таасир эткиси келген өлкөлөрдүн арбын экендигин дагы көрсөтүүдө. Урматтуу кесиптеш, мендеги маалыматтар ушул. Рахмат.